Урматтуу бекендештер, ЗР деп коет дейм, задержка речевого развития, аутизм, ушундай диагноз келгенде мен абдан ушунчалык капа болуп кетем. Эмне үчүн? Себеби деген кыргыздын генин жакшы сактап кала албай атабыз да. Эми чындыгында кыргыздын генин жакшы сактап калыш үчүн биз дени сак баланы өстүрүшүбүз керек, дени сак баланы сактап калышыбыз керек да, ден соолугун сакылыпчы. Эми бул үчүн көп нерсе күнөөлүү болуп атат да. Мисалы, бала көбүрөөк отуруп калат, мүмкүн апа бош эмес болуп калат, үйдө жумуш кылыш керек болуп калат. Ошо менен балага телефонду кармап отур деп телефонду берип коет. Телефон бир нерсе алып келет бул ооруга деп айта албаймын. Бирок көбүрөөк чындыгында телефондун мүмкүн излучениясы бар деп калат. Мүмкүн ушул нерсеби, бул бир жагы, экинчи жагы канчалык отурган сайын адамдын өтү жакшы чыкпайт. Төрөлгөн күндөн баштап адамдын өтү чыгыш керек. Мына кичинекей баланы сурасаң эле 4 айынан баштап ич катат болчу, анан 5 айынан баштап ич катат, анан 1 жашынан. Бул деген сөз өт куйбаган үчүн ич катып калат. Адамдын ден соолугун жакшы болуш үчүн адамдын органында, турган адамдын ичинде бир натуралдык бир аптека бар деп айтып келем да. Бул деген өт суюктугу менен уйку безинин сулуу болуп саналат. Демек, ошол нерсе куюлат, адамдын ден соолугу чың болот. Ошол нерсе куюлбайт, ден соолук начар болот. Начар деген сөз ушул тамак жакшы сиңбей калат. Адамдын ичиндеги мите курттар болобу, гриппкилер болобу, адамдар жашап аткан, мен дайым айтып келген 5 майда жандыктын баардыгы жашап алганга аракет кылат. Демек, биз өзүбүз ооруга алып келип алат экенбиз. Өттү жакшы куюп бербегендиктен. Баланы отургузуп коебуз, отура бер. Телевизорду карап отура бер, болбосо телефон чукулап отура бер, бала көп отурат. Эч качан 1 саат бул көп жаш балагачы. Жарым саат отурса отургандыр, бирок 1 саат дагы көп болот. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, урматтуу жаңы семья кургандар, урматтуу аял заты, урматтуу эркектер, силер кыргыздын генин, бир эле кыргыз эмес, Кыргызстандагы бардык улуттагылар өзүңөрдүн улутуңарды сактап калам десеңер, анда улутуңду сактайм десең кызыңды сакта дейт да кыргыздарчы. Урууңду сактайм десең уулуңду сакта дейт. Мен ар бир кыргызстандыкка айтар элем да, улутуңарды сакташ үчүн, урууңарды сакташ үчүн келгиле. Баланы көп отургузбагыла, балага шилдикти бербегиле, балага сүт оокатты бербегиле, балага камыр тамактарды, буудайдан жасалган тамактарды бербеңиздер. Балага телевизор көп карап отурбасын, телефонду көп карабасын, алаксыткыла, ойноткула, мээ өсө турган сабактарды үйдөн өзүңөр эле апа, ата интернет ачып ошол менен баланы өстүргөнгө аракет кылыңыздар. Ден соолук чың болсо, ата эненин дагы көңүлү тынч болот. Урматтуу мекендештер,